بسم الله الرحمن الرحيم. Менин үммөтүмө беш ушундай бир замана келип калат. Юхиббуна хамсан ва янсауна хамсан. Беш нерсени жакшы көргөндүктөн, беш нерсени унутуп калат. Беш нерсенин сүйүүсү, мухаббаты өтө үстөн болуп кетип, андан кийинки нерселерди унутуп калат. Биринчиси: юхиббуна дуня ва янсауна ал ахира. Дүйнөнү жакшы көрөт, акыретти унутуп калат. Дүйнөгө жашагысы келип, дүйнөнүн кызыгы, дүйнөнүн кооздугу, рахаты ага жүрөгүнө кирип кетип, акыреттеги болгон кооздук, акыреттеги жашоону унутуп калат. Экинчиси: юхиббуна ал мал ва янсауна ал хисаб. Байлыкты жакшы көргөндүктөн, ошо байлыкка эсеп китеп болорун унутуп калат. Кантип табат, кайсыл жолго сарптайт, бул тарабын унутуп калат. Ва юхиббуна ал халка ва янсауна ал халик. Үчүнчүсү: махлукту, жаралгандарды жакшы көрүп, жаратуучуну унутуп калат. Жаралгандарды жакшы көрүп, жаратуучуну унутуп калат. Ошого жетиш үчүн жаратуучунун өкүмүнү буза баштайт. Ага болгон таянычы пайда болот. Анын сөзүн аткарып атып, Алланын сөзүн унутуп калат. Жаралганды жакшы көрүп, жаратуучуну унутуп калат. Төртүнчүсү: юхиббуна зунуб ва янсауна тауба. Күнөөнү жакшы көргөндүктөн, алар тообаны унутуп калышат. Бешинчиси: юхиббуна ал кусур ва янсауна ал кубур. Касырларды, чоң үйлөрдү жакшы көрүп, кабырды унутуп калат дейт. Дүйнөдөгү жашоосу менен чектелип, акыретте өлгөндөн кийинки жашоону унутуп калат деп айтылган экен.